жаздан бери калма тедик мектеп алма багынан жанга калып күнгө жеп койдук дагы жаңыдан. Каягат, каягат, кая мончок каягат, того байдай байышат, тойгончо жеп байышат. Кеште таяп кейишип, томой ойуп кайышат. Каягат, каягат, кая мончок каягат. Күз мезгили эн сонун, сары кызыл жалбырак, бакча ичи алтындай. Карасаңар арбак берекели күздәй момо жеми бүп пушар даңга толу кампасы баба дыкан жылмаят. Не кайдин үсәй гүл күлөгөн күзәй бөлүш түзгөн табият. Төрт мезгилге атайын. Жабырактын түрү көп. Бири жасыл, бири көк. Күз келгенде сагайып, сабагынан көбөлөт.